Бүгүн 26 март күнү Бишкек шаарында Кыргызстандын соода өнөр жай палатасы Аюу Холдинг компаниясы менен биргеликте эл аралык Экспо Кыргызстан Евразия 2021 жарманкесин баштады. Уюштуруучулардын маалыматына караганда, жарманке бүгүнкү күндөн тарта апрель айына чейин уланат. Экспо Кыргызстан Евразия 2021 бул өзүнө комплекстүү иш-чараларды камтыган ири жарманкелик долбоор. Анын максаты ата мекендик жана чет өлкөлүк өндүрүш жана кызмат көрсөтүүлөрдү ички жана тышкы рынокто өстүрүү болуп саналат. Саламатсыздарбы, урматтуу ишкерлер, урматтуу айымдар жана мырзалар, урматтуу коноктор. Сегодня на самом деле удивительное и знаменательное событие. Бүгүн пандемиядан кийин алгачкы жолу маанилүү иш-чара болуп жатат. Бардык катышуучуларга жана конокторго ийгилик жана алдыга койгон максаттарынын ишке ашуусун каалайм. Белгилүү болгондой, 2020 жылы өлкөбүздө экономикалык абал начарлап, экспорт жана импорт бир топ аксады. Ишкерлерди бириктирип, экономиканын өсүшүнө багытталган. Бүгүнкүдө иш-чара алгачкы жолу уюштурулуп жаткандыктан өтө маанилүү экенин баса белгилеп кетким келет. Хотелось бы отдельно еще Аюу Холдингу сказать доброе слово. Менин оюмча өнөржай палатасы менен өндүрүш кызматкерлери биргелешип өткөрүп жаткан алгачкы иш-чара болсо керек. Биз биргелешкен эмгек менен бүгүнкү жармакени даярдадык. Аюу Холдинг Бишкектеги аянты чоң жармаке өткөрүүгө эң ылайыктуу имарат болгондуктан мындан ары дагы чогуу иш алып барабыз деген ойдомун. Аталган долбоорго катышуу үчүн учурда 100 жакын компания арызын калтырган. Жарманке пандемия учурунда солгундап калган соода сатык алакасын жандантып, башка өлкөлөр менен катар Кыргызстандагы бизнес структураларынын башын бириктирет. Долбоор 2 этапка бөлүнүп өткөрүлөт. Биринчи күндөгү жарманкеде курулуш тармагындагы кызмат көрсөтүүлөр, банктык жана камсыздандыруу кызматы, энергетикалык сектор, логистикалык кызмат жана башкалар көрсөтүлөт. Ал эми экинчи этабында жеңил өнөр жай жана азык-түлүк, эмеректердин жана үй буюмдарынын жарманкеси болот. Бул высока аябай маанилүү экономика жагынан. Бүгүнкү күндө экономикасынын өсүшү мына 2 айдын жыйынтыгы менен шаарды карасак өсүш бар. Кудай буюрса, бүгүн ошо экономика субъекттери келип бири бирин таанышып, бири бирин табышып дегендей дагы чоң салым кошо турган оюбуз бар. Во-первых, я хочу поздравить всех участников сегодняшнего мероприятия. Бардык катышуучуларды майрам менен куттуктап кетким келет. Башка өлкөлөр менен катар узакка созулган локдаунду башынан кечирип жаткан өлкөбүздө алгачкы жолу масштабдуу иш-чара уюштурулуп жатат. Өкмөт жана соода өнөржай палатасы менен биргеликте биз Кыргызстандагы ири компания катары иш-чараны имаратыбызда өткөрүүгө макул болдук жана акырына чейин колдоого даярбыз. Церемония открытия ярмарки Экспо Евразия Кыргызстан 2021 разрезает праздничную ленту. Аюу Холдинг компаниясы кичи жана орто бизнеске колдоо көрсөтүү жана бизнес коомчулугуна өзүн көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк берүү максатында жарманкени уюштуруудагы чыгымдардын бардыгын өз мойнуна алган.